ошондуктан урматтуу тууган сизбиз демек ыйман келтирдик аллахка кыямат күнү ишендикпи демек куранды караңыз куран каламуллах аллах тааланын сөзі. Құран китабуллах аллахтын китеби фиилх хақ, баардыгы ушунун ичинде бир жакшылыктын баардыгы ушунун ичинде фииладл адилеттүүлүктүн бардыгы ушунун ичинде эмнени кааласаңыз да сиздин жаралыштан баштап өлгөнүңүзгө чейин жей тұрған иче тұрған кие тұрған көрө турган нерсеңиздин баардыгы ушунун ичинде турат да арман биз мусулман болып туруп өзүбүздүн китебибизден алыстап калгандыгыбыз себептен мусулман болып туруп өзүбүздүн китебибизди окуй албай калган себептен мусулман болуп туруп өзүбүздүн китебибизге көңүл бурбагандык себептен бир карыш курсагыбыз үчүн өмүрүбүздү берип берип атабыз бер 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 да бир ка мына туурабы бир қарыш карыш үшін үчүн өмүрүбүздү бери 80 жыл тынбайсың да ушунча иштедим мен бери жыл эс алайынчы деп бутту тике көтөрүп дебейсиң да бутуң жылып жүрүп каласың го мыннтип жүрүп дагы эле я алла караңыз э күнігі 14 тонна жей бар ақылға сала тұрған болсаң бұл өмүрүн не кылыш керек балық қуып жүріп өткөрүш керек да кана сен мог яка кетти аргысычы бияка кетти сен ману куу мен муну укам кеттиң туттуңбу дес о туттум жыргап калдым сенчи мен жетпей калдым жаман болду сабыр кыл азыр дагы тутабыз кеттик э алла он төрт тонна оңой эмес даэ он төрт тонна оңой эмес да ошону кууп жүрүп өмүрүн өткөрүш керек да акылга салсаңчы жок аларда толық аллахка болгон тобокелчилик бар да аллага болгон толук тобокелчилик алла жаратып алды ырыскын чечип койгон деди анан аларга аллах зуук берген биздин тил менен айтканда илим берген ошо илимиге амал кылат 14 тоннаны жарым саат болуптур бир сааттын ичинде топтоп жейт амал кылат бір зуукту шығып аралып жөнеді жөнөйт анын доошунун зуугун балықмын деген коркут дагын өзү эле жерге топталады да бір жерге топталады ушундай кетип оозду ачып туруп ушундай жапты болды дунганский кухня кіріп кетті екі жолу үш жолу ушундай кылып болды тойды тойду алары деле көбөйөт алары деле ойнайды алар деле деңиздин бұл четинен ал четиге барат ал жактан биягыдан барат ошентип неге тобокел қылып аллахка анан ілімге амал кылгандыгы үшін. ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху айтат эгерде селер мына ушул отурган ак коз қара көз баардыгың Аллаға чыныкы тобокел кылышта тобакел кылганыңарда алла таала ушул жаны жаныбарга канаттууга кандай ырысқысын берген болса селерге дагы дал ошондой эле бермек дал ошондой эле бермекэрте менен ачка учуп кетип атат бирок кечкеде келгенде курсагы тоок келип ататд Бір топтоп қойған, бир жинап қойған, бір үйіп қойған нерсесин көрбөйсүң да көрбөйсүң да урматтуутуганар ошондуктан биз малла куранга амал кыла турган болсок уккан нерсеге амал болсақ. турган болсок аллахка кел қылғанда, кылганда кел қылғаныңызда, Я Аллах, мечиттерди абат қылғаныңызда, Біз ар нәрседе нерседе аллахка біз биз ар бир нерсени ушул жака чакырганыбызда қор болғандай болгондой эч қор кор болбойт элек да мынчалык дүйнөгө кул құл эч нерсеге кул болбойт элек да рматтутууган э <coughs> караң e, аалымдарыбыз айтып кетти дүниесін топтаған жер бетінде үч эле жандық дейді. жер бетін, дүние жүзі бойынша дүниесін топтаған үч эле жандық екен да бирөөсү құмырсқа мээнеткеч деп мақтап қаса өлді да қосаң эле койсоң болду өзүдөн чоңды эсе чоңду көтөрүалт ояка жыгылат биякка жыгылат уясына ап албай тыгылат ошентип өмүрүн өткөрө берет чын келгенде құмырсқа өзінің ырыскысын эч кимге жегенде жылына бұдайдың бир эле данны жейт экен да алты айда жарымын алты айда

я алла үшіншісі, мана ушул отурган ак көз кара көз адам баласы экен да бекер болса, ломжут дийгенге чейин барат экен го булчу э үчөө эле экен да үчөө эле экен э башка эч ким топтобойт Аллаға да баардыгы аллага тобокел кылат арыстан черныйлыгын кылбайт экен да алып келп коесуң билбейм кызакерд алып кел жаның ширин малың ширинби қой топ-топ топто дебейт экен да ошол қойон, коен қой, соңғы соңку бір нәрсені нерсени тутуп мен алып келіп кое берейин Ешкім ким тутуп жей албаса м түшүнүп койчу дебейт экен да ошолчу баардыгы Аллаға тобакел кылат болды. эми қараң, адам ең ақылды болып туруп кумурска менен чычканга өчө ишет экенбиз да бизчи аналар деле ташып атпайбы деп элечи

аны тойгозбоптурбз да бирөөбүз дагычы жанды тойгозбой эле дене өзді эле жан бағыш фарз деп келет экенбиз да ооба жан бағыш фарз рухты бағыш фарз екен да Рухты бағыш фарз ла илаха ин алла субханалла альхауушунар менен анан жан багылат экен себеби аллах куран каримде ашық айтып атпайбы эй аллахты эстөөдө аллахты зикр кылууда жүрекке тыныштық келет дейді. Жүрекке бейпилчилик келет жүрекке рахат келет бактылуу деп кімді айтат екен? Жүрегі тынч жүрегі бейпил жүрегі рахат алған адам мынау ушул бактылуу екен да хан сарайды салып алып ба, елдің бе, итті қарадың ба? таракчы не кол анын аргыны жап бол чурка деп кирип кетсе бул өлүп кетсе бактылуу эмес экен да бул өзүн өзү түрмөгө камоо экен да өзүн өзү бактысыз кылуу экен да бактысыз кылуу экен да аллах асанда бактылуу болсун деп сиз бизге динди берди бердим өзүң кылып ал деген жок балким пайгамбарларды жиберди пайгамбарлар жөн эле курук жөнөткөн жок китеби менен жөнөттү да ушунчалык пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи көп ел айтылы. көп дуба кылат көп Аллаға кайрылат неге жер бетіндегі баардык инсанды пайгамбарыбыз өте жакшы көрөт эле да сизбизди ошол чунда баардыгыны пайгамбарыбыз ушунчалык жақшы көрөт эле жакшы көрсө неге ыйлайт ыйлаганын себебі жакшы көрген адамга барып ла илаха иллаллах деп кой ошол десе айтат жақшы жакшы көргөнүң ошол эле го ошол дегенде ичкен ашыңды жерге коет ғой не эмне болду дейт табасы канат да эң жакшы көргөн барса сен жиндисиң деп ба. эң жақшы көрген адамг барса сен жетимсиң деп ба. эң жақшы көрген адамг барса сен эмне дейсиң жетімсің жетимсиң дейт сен алдамчысың дейт де. сен сыйкырчысың дейт сен ырчысың де. дейт айла жоқ, пайгамбарыбыз ах салам ыйлайт эле да ошол эң жакшы көргөн адамдары пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи меккеден кууп чыкты Не мақсатта? өлтүрөбүз деген мақсатта да неге адамдарды бактылуулукка чакырса алар бактылуулукка келиштин ордуна не кылды бактысыздыкты тандап алды да я алла адилеттүүлүк жашоону соныш кылса адилетсиздик алды Жарықтық жашоны сунуш қылса, караңгылык жашоны тандап алды пайгамбарыбызды өлтүрөбүз деген келишти да пайгамбарыбыз өкім келді, меккеденкаы качып чыгып шығып кетті. Ең көргөн адамы эмне дей деп атат пайгамбарыбызды өлтүрөбүз деп атат да сиз біз отурган Игілікке жетем мечітті, амал қылам, дин меен кылам десең отурган бардығыны чын жүректен жақшы көресің, анан амал кыласың да отырған <tessiz> бардығыз, бардыгыбыз бири чын жүректен жақшы көрмейінші, эч качан пайгамбарыбызды жақшы көрө албайсыз бірі бирибизди чын жүректен кечирмейинче эч бекем жүр албайсыз пайгамбарыбыз бүт бардығына жакшы көргөн ошолор өлтүрөбүз деген қанша канча келді. келтирди керек болсо өлтүрөбүз деди пайгамбарыбыз мадинага кетти ал жерден келип меккеге келди мекке фатых болду жеңиш болду эми пайгамбарыбыз бир бирден тутуп алып эзе турган учурда берегеле тирик берегеле жетим тутулдуңбу деп чекеден тизип алып бере тұрған учурда пайгамбарыбы эмне деди кечирдим деди да кечирдим Неге ол баардыгын бардығыны пайғамбары жүрөктөн жүректен көрөт эле да ошондуктан кечирдим деди да жакшы көргөн адамды сүйген адамды кечириш өтө оңой да Өте жеңил да ошону кечирдим деп қойды болды да жакшы көргөн адамыңыз сізге келіп кечирип қойшында ушундай болса э эч нерсе эмес ушундай эч нерсе эмес онан э койчы э нормальный болчу э дейсиң да туурабы жакшы көрүп аы кечирип койсуң десе мындай кылбашың керек эле ишенгеним сен болсоң деп кайра таарынасызбы эч нерсе эмес дейсиз да кой ойлонбо кеңир ушунун баардыгы сеники го ойлонбой иштете бер жок күткөн да жокмун мен ансыз деле иш кылып аткан болчумун деп эмне кыласыз аны кечирип жорутконго аракет кыласыз да эмнеге жакшы көрөсүз пайгамбарбыз баардыгыны кечирдим деди сахабалардын ар бири айтат эле пайгамбарыбыз эң жакшы мени көрөт депчи неге маған калаганда мындай жылмайып башкача бола калат деп е жоқ ең жақсы мені көр неге маған қалғанда неме деп мындай мындай кыла калат эле ар бирөөсү ойлойт эле пайгамбарыбыз эң жакшы мени көрөт деп ойлойт эле да эми сизбиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхисм үммөтү ошол сыпатты алмайынча ешқашан качан бекем боло албайсыз ма туугандар баардыгыбыз бири бирибизди кечирдикпи бири бирибизди чын жақсы жакшы бе иншалла жақсы көрөбүз жаман көргөнгө эмне ақың бар ыя кечирбегенге эмне акың бар ыя баардыгыбыз бир тууганбыз туурабы аллах куранда айттыбаардык мусулмандар Бір тууган деди туурабы айтты. Куну пайгамбарыбыз Аллахи силер аллахтын бир бір пенделери пенделеріле болғыла деди Бардығыз бір тууганбыз аллах хаан таала караң бұл мээнет өте зарыл метабат кылуу өте зарыл болғандықтан адам атабызды жаратып тұр өле пайғамбар қылды да адам атабыз жараып эле пайғамбар болдубу пайгамбар ал каяка барат ол кимге гаш кылат жоқ. ким жок өзүдөн башка эч ким жок да бирок аллахх не қылды? жаратып тұр өле пайғамбар қылды да Неге аллах хасн таала жаратын алдың эле билген да бул инсан оңолгонго караганда бузулуштугу түздөлгөнгө караганда кыйшайыштыгы эртерээк болот деген да адамды оңдогонго мээнет кылынат бузганга мээнет кылынбайт адамды түздөгөнгө мээнет кылынат кыйшайтканга мээнет кылынбайт өзүнөн өзү эле кыйшайып кала берет бул азыр мынаны эле карап туруп кыбыласамык десең сразу понни кыйшайат да балдар Usta ayet kıvla manyakta gendi olad, ben anıtıp kışayı olad da. Onayla kışayıp olad. Men min degen avliya, avliya, oğliya. Men min degen işengen şakırt yolda o bir elkeş durad koca deyip karab çe. E taksa deyip koyup. Bunlar kim dedi dedi, men işengen şakırt teriminden dedi da. Dedi lan ayet şu arağı koyalım be dedi de. Dedi de ustazı oylam bitir. Ova işe, içirip koyalasın sen kuştuysun dedi de. Tan kaldı. Kandaça men kuştuyum dedi. Bunlar men onda meşit kalıp aralı bu. Men bunları karak içirip koyalam dedi de. Ova sen içirip koyalasın. Bunlar seni onda yalıp dedi. Ne ge dedi de. de Toğğa suda apçıkış öte kıyın dedi de. Arı kazış gerek, bir ağını gerek, hı, çok kuruş gerek, vuruvenini kılıp çöp, apçıkış öte kıyın dedi de. а ачыккандан кийин түшүрүп алышка мээнеттин кереги жок кеттик э бара бергиле деп коюп мындай кылып койсоңуз колуңуз менен эле мындай кылып койсоңуз сууду болду аркаңдан өзү эле түшүп кетет да сенден мурда жырылып түшүп келет да адам баласы дал мына ушундай да буну оңдогонго мээнет кылынат бузганга мээнет кылынбайт деп койсоң өзүднөн өзү эле бузулуп кете берет өзүдөн өзү эле бузулуп кете берет эң тез бузула турган эң тез өзгөрө турган ушул адам баласы да бизде пловко

Ең тез бузулатыган ошондуктан аллах аа пайгамбарла ошондуктан бұға мээнет болды. Ға? мен мұрда да айткам азы да айтам ар бир нерсеге жакшыбы жаманбы баарыби мээнет керек да мээнет болмоюнча урматтуу тууган алдыга жылбайсың оңолбойсуң жөн Жөнлі деген наамды алыс үчүн канча мээнет керек жылдар керек Ya birle butul kan boşat kocan yine ona alkaş kendi evi. Yok ama adam kalsa gerek de? Ya mı çam çay içip ha? Hem alkaş diken almışız yıllar kadar kan çay butul gerek, közdür kogor iş gerek, ilap dördü iş gerek, adamların bardağı kaç iş gerek, ıştanınızda tol turu alıp yolun çekesinde cat iş gerek, çımın tutup ben anıtıp koyu O şimdi bir ay bir ay menet kızanız anan alkaşta. Kim gecekat? Kim razı? баардыгы наразы баардыгы эмне жаман көрөт да жек көрөт энди машалла бул кудама бул даватчы, бул сопу бул каараке бул аалым деш үчүн эми канча мээнет керек да албетте биздин максат ал наамды алыш эмес биздин максат алланы ыраазы кылыштык түшүнүктүү демек алланы ыраазы кылыш керек боло турган болсо баардыгыбыз эмне кылат экенбиз аракет кылат экенбиз эгерде сен чындап эле мен ушул мээнетти кылам ниетим бекем дей тұрған болсаңыз анда короздун ураанын кармап Уран да ураан дегенди түшүнөсүз да э девиз короздун ураанын кармап алыңыз өтө да бул иштичи короз тоокту кубалаганда эмне деп кубалайт бірінші урааны жетсем жырғаймын дейді. а случайно жетпей калсачы а жетпей калсам тренировка дейт да болду жөн турганда эмне убакыт өтүп атат көрдүбү дидди кетти жетсе чындап эле жыргады жетпей калса тренировка да ошондуктан сиз буну эмне кылап алыңыз ураан кылып алыңыз мен ушул ишти кылам жетсең жыргайсың жетпесең тренировкага убакыт өтүп жатат жаш карып атат дене талып ататканча жашаа баарыби бир күнү өлөсүң кимди жакшы көрбө сөзсүз биркүн ажырайсың уктагандай эле өлүп каласың кылган ишиң үчүн толук сурак бересиң канчалык жакшылык кылдыңыз ошончолук сыйлык канчалык жамандык кылдыңыз ошончолук азап даэ ошончолук азап урматтуу тууган Андықтан баардыгыбыз Не кылабыз урматтуу тууган толугу менен динге мээнет кылууну максат кылабыз динге мээнет кылууну кілуғы максат кылабыз Жүрекке динди отургузуунун аракетин кылабыз азыр айтсак айтпасак баардыгыбыздын жүрөгүбүздө дүнүйө бар да ошондуктан дүнүөнүн ишин кылыш өтө жеңил да өтө жеңил да и барды кыйын болсо кыйынчылыгын дагы көтөрөсүз да

мына мынаде кийгизип койсоңуз азыр кое тсаң деп упаканы бузуп тұрып алып кийгизсең сонун отурат берейинби десеңиз ооба дагы дебеди жок дагы дебеди унчукпай сезд все ташөп эле кетип қалды да эмне кылабыз эй нормальный бале бе қарап көріңіз ака мындай арзан таппайсыз дейсиз да дагы эле жұмшақсың да дагы эле үміт бар да келип калабы деген алып калабы деген неге ал бұл жақта бары да бұл жақта бар урматтуутууган анан көрдү айланды тапты башкалардын алып кетип калды ошондой эле экен сизге бири дагы келбеди бир дагы сата албадыңыз эмне кыласыз эми булардын мафия экен өзүңөр кыла бергиле мен кылбайм деп тээп кетип каласызбы жок эртеси эртерээк келесиз да кал эм анан нарыгырагы өзүңдүн местаңа койбойсуңбу мен дагы иштейин да дейсиз да болду дагы ачкөз бола баштайсыз да канча меэнет кылсаңыз эч ким албады сиздикин Не кыласыз эмди полный жаап келе бересизби жок настурятыңыз менен кеңешесиз э чыгаша чыкмайынча киреше кирбейтэ давай арзаныраак берип туруп башка нерсе алып келбейлиби дейсизда макул деп Бұны жоготуп башка нерсе алып келдиңиз да муну мээнет кыла бересиз да урматтуу тууган эмнеге жүрөктө баары да ошондуктан баардык кордугуну көтөрөсүз болуптур дыйканчылык кылдыңыз картошка айдадыңыз сууду очередке туруп алып не эмне кыласыз кетпенди ыргытып алып келе бересизби жо қайра барасыз да э барасыз о жякта очередь көп боло турган болсо бу етке досуңузду коесуз бул бетке балаңызды коесуз карап туру анан буруп кетпесин ишенч жокага депчи е таштабайсыз да анычы неге егін күйіп кетип атат айып болады деп атасыз да туурабы ал жүректе бар да эми динге келсе эле эми караңыда жүрөктө жок да дингекел өтө алды го асы ой неаан деловой го барбайм мен мечитке сеннеге иманың вообще деловой экен деп машфарага менде фикир барда э кое о буларың оптум эле мафия экен буларың өзүнчө чечип алып биздин фикирди кабыл кылбайт экен лучше барбаш керек да неге жүрөктө жок та э жүрөктө жок ошон үчүн ошон үчүн не кылат атасыз келбей атасыз ошон үчүн өзүңүзгө бир орун койуп алгансыз да караң мына 15 жаштагы бала 25 жаштагы бала менен бирге чоңойсо бирге өссө мунун түшүнүгү бардык 15 жаштагылардан жогору болот эми келип алып эм мынндай кылыш керек мындай кылыш керек десе бардыгы таң калат Оо, ана киши баш чоң атамдай эле сүйлөйт го депчи эмнеге алардын акылы жетпейт да алардын акылы жетпейт да Еме кимдин байланышы китеп менен болуп ким китеп көп окуй турган болсо мунун түшүнүгү китеп окубагандардын баардыгынан жогору болот да жогору болот эми кимдин байланышы аллах жана анын элчиси бола турган болсо мындай түшүнүк ааламда жок мындай түшүнүк жер бетинде жок урматтуу тууган Ошонтан сиз аллага байланып алла менен маселени чечип аллах менен сүйлөшүп үйрөнүң да үйрөнүң урматтуу тууган ошону аллах таала куран каримде өзү айтып атат сурачы мен берейин сага деп атат да сурачы мен берейин сага деп атып атат аттиң арман баардыгыбыз мусулманбыз биринчиден сурагандын жолун билбейбиз да экинчиден кантип сурашты билбейбиз дуба кылып коесузбу десе колуң деп ошонункөө стаканды беріп туруп тосуп айтып коесузбу рахмат мени сыйлаганыңа үчүн эмне дейбиз эми деп элечи жаман ачыласыз го эй арам нерсеге ошончолук ачыласыз да Ошандықтан урматтуу туугандар баардыгыбыз имам ахмад рахматул айткан бул акыркы үммөт биринчи үммөттүн жолуна түшмөйүнчө эч качан оңолбойт деген да

Құранға толық амал айтқан, аллах курани каримде айткан биз силерди түнді рахат алуучу кийим қылып бердик деген да Түнді, түндө жатып алып рахат ал бейішке кер аллах менен сүйлөш хур кыздарга бар анан қылып кылып бердик деген да сахабалар ана ушуну көргөн да ошондон сахабалар түшүндө аллахты көрген. сахабалар түшүндө периштелер менен сүйлөшкөн сахабанын түшүнө хур кыздар өзү келген эй ә, мен сені күтүп атсам сеге эмнеыып уктап атасың эй Мен уктай ә? берсең нда лучше мен башкага эле барайын деди ә? да ушундан кийин сахаба өмүр бою уктабай койду ә? го эй мен сені эч кимге бербейм депчи ошондой болдубу болду да туурабы азыр баардыгыбыз мусулманбыз э биринчи дааватка чыкканда амал кылдың анан кийин кылбай калдың да азыр жатыштын дагы тартибин билбейсиң да жатат десе эл дардайып жатып алдың жабасыңбы сен жапсаң жаап койбосом жөн кой деп элечи эми башың жазыктан түшүп кетсе бакырып Ой. Не болду ит кубалады жардан түшүп кеткендей болдуң деп сасаң сен ит эмес любой нерсе кубалаганга даяр го Неге эмнеге сахоалардын түшүүгө ишенсе болобу Неге эмнеге болбойт Неге болбойт э азыр куптанда азан айтасыздарбы ыя айтабыз да туурабы Неге айтасыз пайгамбарыбыз саллаллаху ейи намаз парыз болғанда айтты эй элди кантип чакырабыз жамаатты кантип чакырабыз деди эле бирөө айтты такато кой э бул христиандардыкы андай болбойт от жагып түтөдү э кой э у мажусилердики кандай кылабыз ойлонуп калды пайгамбарыбыз үйгө барып фикир кылып келгиле деди Peygamberimiz özü koşulup 9 sakava azandı tüşünde gördü de. Peygamberimiz on bulu tüşündü. Sakavalar özü toğuzu tüşünde gördü. Bir de azandı gördü de. Tüşünde perişte gelip azandı. Bana tıp çakırıla dedi. Ya geldi. Sakavaların birisi. Ya Allah'ın yesi ben azandı gördüm. Aa bolu şun tuayt. Bar bilal dayt. Doğuşu ne lan? Joğunur ağışılaysın. Azan etekten umar yazıyor Allah'a çırkıp geldi. Ya Allah'ın yesi vallahi ben tüşümde şunu gördüm dedi de. Ha? пайгамбарыбыз айтты демек мен көргенді достары да кө болду ушундай кылабыз деді. Оша мен азан айтып чакырып атпайсызбы ушуга амал кыласыз нан калганыга амал кылбай каласызбы ал жүрөктүн тазалығыдан ушундай таза нерсе көрүшкөн де. эми ошолордун жолыға түшсөңүз анан сіз дағы тазарасыз анан сіз дағы пайгамбарыбызды түшүңүздө көре баштайсыз анан сіз дағы хур кыздарды көрө да анан классташыңызды ошондо унутасыз кошуналарыңызды ошондо унутасыз да кайдагы бираа кайта кайта эле көрөсүң го айе жуунуш керек болуп калыптыр депчи ошондуктан урматтуу тууган бизге амал керек да ар бир нерсеге амал керек ошого мээнет керек ошого курбанчылык керек ошону жолуга түшө турган болсок анан бизге сыфат келет анан пайгамбар анан сахабалардын анан табиндерин таба табииндердин ошон үчүн бардығыз, не кылабыз бекем ниет кылабыз макулбу сезонго карабайбыз сезонный мусулман дагы болбойбуз көпчүлүгү сезонный болуп калдык да туурабы кышында же орозодо келесиң сезон бүкөн кетти жоксуң да ошону менен мен иштеп атам убакыт жок катуу копол сөз менен айтканда убакыт энеңдин сатып алган сопусу эмес макулбу убакыт аллахтын берген белеги да Уақыт менен алтынды көмешті каухардеги бардық нерсени тапсаңыз болады, бірақ алтын көмеш каухар менен уақытты таба албайсыз ырыскы бұл мәселесі чечилген урматтуу тууган ибрахим адхам жана шақық балхий рахматуллах алейхи екөтін аулия Бірақ айырмасы ибрахим адхам илимдүү аулия шақық балхий илими жоқ, такуа аулия да аулия İbrahim Adham ilimde o alim usta ya. Şakık balığı davatta maşallah ahli olup kalan. İlim diyor ilimse. Yeko Mekke'den yol olup kaldı. Şakık balığı rahmetullah aleyhi dünyaya kol tegiz begen avliya de. kol tegiz begen. Al degen söz susadı, su çikere gidesek değer. Tamam mı? Ona su diyeceğim olasın mı? Ya maşallah geldi de kimim kişine kirlip kalıp duru amaştırı alsam mı de boylu odu, hiç kim gayet elek. Oyle dediler, bol da damıla mı nani dua kılıp koyuyoruz. Ya e, mınınız kişine kirlip kem, biz cüvü perip koyuyoruz demiş. Bol da. Bişkek keket işkere gidiye de boylu odu, bir o kadar. Assalamu alaikum, damıla mı bişkek kece nödüm dua veres mi? Eğer basanız alak edeyin, boş deyip de. Ya e, çınla öyle, çınla öyle, bol da oturdu ki etti da. Uşun çalık dengelde gavuluyordu. Yemi İbrahim Adham, oşundan sura vatat. сиз қантип ушул деңгээлге жеттиңиз деди эле шахик балха айтты көп деле кыйналган жокмун дейт көп деле курбанчылык кылган жокмун моа ошол кандай болду атиги күндөрдүн келе жатып тоқойда арала өтіп калдым келе жатсам бир канаттуу канаты сынып буту сынып жерде жатыптыр көзү жумулуп кайра ачылып көзү жумулуп ач ачка жатыптырда ошону көргөндө өлүмдү эстедим дейт а өлөт деген ушу экен да ушинтип эле өлүп калат экенмин да деп карап турсак жок чоң бүркүт келди дагы ошол жаткан неге канаттууга тамак берип койду бир канча тамак жеп анан өзүгө келип калды во дедим э э ушу канаты сынган буту сынганга аллах таала ушинтип бүркүттү кызмат кылдырып койгон болсо ушунун ырыскысы келип аткан болсо анан мен эмнеге издеп жүрөм э мен неле эле дүйнө кууп жүрөм Boldu de beke oturup aldı mı de? Biz ne sekilmay. Özde de ne kele turgan bolup kaldı de. Masele bitelek. Bir oy ayrı jaqa ketti da. Men özüm onu oqıwat ayağa çıkpay ni men oylanıp qaldım Ondan <laughs> <laughs> Onda nege men maşina alıp satam? <laughs> nege ne onda men magazin işletem de? Filosof, vrach, электрик үчөө бирге отырып, сөзден сөз шығып, дүйнөдө эмне күлүк деген ой болуп калыптыр да дүйнөдө эмне күлүк ой философ дагы ошону айтат экен да эй дүйнөдө эң ой оюң менен шаарларды куруп боюң менен бар жака барып келсең болады. десе берги экөө өзүнүкүн бергиси келбейт экен да Е, жок эй далил менен сүйлөшүш керек мындай отуруп эч нерсе жоқ. дүйнөдө ең күлгү электр мына свет күлүк мына далил бассаң өчөт бассаң күйөт канча киломат далил менен сөйлеш керек Ең күлүгү свет десе врач айтат экен жок бул деле эмес дүйнөдө эң күлүгү ичип өткөн адам күлөк дейт экен <рек> <рек> ичиң өттү дегенде ол ойланыш, кийим кийиш светті басып ояктан чыгып <рек> кетесиң <рек> Емі ой күлүгү екен, да на мен деле отуруп алсам ушундай болот окшойт ибрахим адхам илимдүү болғаныстан айтты эй сіз еміне үшін, мухаммад үмметі болып тұрып, өзіңізді өзүңүздү буту құшқа канаты салыштырасыз эмне үчүн сіз пайгамбардын үммөтү болуп өзіңізді өзүңүздү бүркүткө салыштырбайсыз Сіз сиз пайгамбардын хадисин окуган бе? пайгамбарыбыз хадисинде айтқан, астыңғы қолға қарағанда, үстіңгі қол қарағанда беру үші жақшырақ. Сіз сиз эмне үчүн жогорку деңгээлди көздөбөйсүз пайгамбардын үммөтү ар дайым жогору жақты көздөш керек деди да дегендеэмне кылды ибрахим адхамдын колунан өбүп туруп сиз мени туура жолго баштадыңыз болду эми мен мына ошондой болом деди да біз биз отурган баардыгы кимдин муаммад пайгамбарыбым үммөтү демек қайсыны көздейміз? жогору жақты көздөйбүз Сіз сиз чакыруучу сіз айтып келуші болың, сіз тупиктен шығарушы болуң Сіз жарықты көрсетуші болың, де. Жақында бир акебиз инсульт болуп калып дүйнөдөн кайтыш кылды жакын агамдэ алла рахмат қылсын, инсульт болып жатат Кіріп дем салып кой дейт дем салам жандағы толтыра инсульттар жатады. да толтура инсульттар жатады анан алар мени карап туруп жаны жагы иштебейт да бейчара биз мен сени баягы бирөөгө окшоштуруп баягы телевизордон көргөн кишисизби дейт ооба мен мага дем салып койчу жо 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 салбайм эй сураныч дем салып кою эс анамай айлыксам өмүр бою дабатка чыгам дейт эс аман айлыксам өмүр бою намаз окуймун дейт макул деп дем салсам мен өзүм кыйналам да Түн мен уктай албай мынантип элеч өзүң дагы уктабайсың коюумдагы мастуратты даы уктатпайм да кыйналасың да жүк да бол анан койд мен айтайын дегенім сіз дааватка чыгыш үшін төрт ага өмір бойы өмүр бою дааватта жүрүш үчүн сөзсүз бир инсульт болуп айлыгышыңыз керекпи ыя инсульт болып алсаңыз анан мен дем салып айыксаңыз анан дааватка чыгасызбы дене башыңыз таптаза шығып кете берсеңіз болбойбу э ыя анан мечитимде балдар стройка кылып атып бирөө астыдан чукулаган экен жемиркет басып өлүп калытыр да срочный чакырды дана келбесеңиз болду өлүп калды дубалбас депчи макул деп барым болгончо болду деймін. десек токтогулдук бала екен байкуш Бір тууган эжеси бар екен, буга стречный жазып бериш керек екен, ошого эми ортого түшүп бериң дейт деп аны издеп тапсак ул гемоодеял издей жатат э анан ушундай болуп алып кудайга шүгүр ден башыбыз таптаза бөйрөктөрүбүз иштеп атат ушул жерде отурабыз да эң чоң спонсор аллах даэй мындан өткөн спонсор таппайсыз да азыр эми 2,5 жарым саат убакыт бери эшикт такылда десе убакыт жок дейсиң да эми 2,5 саат убакыт бериш үчүн сөзсүз бөйрөгүң иштебей калыш керек Я. бөйрөгүңүз иштебей калса анан убакыт бересизби 4 саат алла эң чоң спонсор бөйрөгүң иштеп турат кадырга жетпей атабыз да

Ана жүрөк таза болуш керек да й өзүң кар душа таза болуш керек душа сөзсүз эле намаз окуй болуш керек намаз окугандарды көрүп атпайбы сакалчандарды деп элечи экинчи авария болгондо жанындагы кыз эки буту баспай калыптыр бул дагы эле эч нерсе болбоптур да мына 3 үчүнчү авария болушу деди да ошон үчүн буга күйүм жок дейдт эми караң сиз намазга туруш үчүн сөзсүз эки бутуңуз баспай калыш керек. анан мен дуба кылсам анан келип намазга турасызбы дене башыңыз таптаза акыл эсиңиз жайыда турат кыла берсеңиз болбойбу э кылабызбы иншаллах баардыгыбыз ооба толық толық шайтанды жоғалдың дең кеше мен балдарға айттым мурда дагы айткам да дагы айтам да бір адам отырып алып эле ла иллаха илалла ла иллаха илалла жарым саат болсо дале ушинтип эле экен да ля илала деп ле акыры адамдар таң қалып келип сурап э эмне кылып атасың эй десе шайтанды кыйнап атам дейді экен да кантип дем шайтан келет ля и патрап качат тээ тияка жеткенден кийин кантип дем келет ля өлө кыйнадым шайтанды дейт ушул убактка чейин кошуналарды кыйнап келдик э ушул убактка чейин аялыбызды кыйнап келдик ата энебизди кыйнап келдик бир туугандарды кыйнап келдик келиңиздер эми баардыгыбыз биригип алып шайтанды кыйнабайлыбы кандай дейсиздер шайтан айтсын э сен кидалщик дейсиң да э сени уну качанга чейин эркелетесиз аллах таала айтам муса алейхисаламга убакытыбыз кенен элеби аллах таала муса алейхиссаламга айтып атат мен та 5 сөз менен аяктадым ушул беш сөзгө амал кылсаң бардық илимиң пайда берет эгер ушул 5 сөзгө амал кылбасаң укканың дагы алган илимиң дағы бирөөсү дагы пайда бербейт деди да биринчиси аллахаат мен падыша болуп турган учурда бир дагы падышадан коркпогун деди да ал эми менин падышалыгым түбөлүктүү Алла Тала не деді? Мен падыша болып тұрған үшірді, жер бетіндегі бір падышадан қорқпағын. Менің падышалығым түбелікті, деді. Аллах хасынды Құран-ы кәрімді сіз бізге қайрыл айтады. Я ма ашар ал джинни вал инси, ини стату мен ақтар іс вал арз, фаңфуду, ла таңфудуна илла бі султан. Ей, инсандар жана жиндер, селерге Аллахтың өкімі жақпаса,

лтфун Алла таала өзү байет л тафузун аракет кылып көрбө дагы ля танфузун сен чыга албайсыңсултон шығыш үчін саңа өтө -өт чоң -өт -өт күч кудурет керек сен илах болушуң керек сен хаалик болушуң керек халик эмессиң сен макулуксуң да ошон үчүн арабтар эмне дейт беш шерден мындай кыс амалды кыла бер пайгамбардын жолда жүре бер ең бақытлы сен боласың дейді арабтар мындай қылып қояды не дегені бул ана ошондой ооба біз муну не деп түсінеміз қыз деп түсінеміз да туурабы тура қызсаң деле пайда болады да алар сабыр кыл дейт сабыр кыл алар қыз дейді ооба қызсаң да японияда көчөктү қысқанда өте пайда бар екен да бизде ата айтып коет көчөдө қысқан бай болот депчи чындап эле бай болады екенсің, да геморрой болбойт екенсің. геморрой болбосоң не болады екен? операция болбойт экенсиң операцияга жыйырма миң кетет экен да оюп ташайт экен аллахаа мына ушундай дейді. ошондуктан муса алейхисалам коркподуу фираунга жөн эле басып кирип барды да ферауын кандай падыша эде арыстандады караган падыша эле да Ешкім жақпады, арыстанды фас деп қояды, болду барып туруп эмне чычканды басканда басып туруп жеп коет элеа уса алейхисалам барганда арыстан баардыгын бошотуп арыстан деп эле қарап қойып қойды да муса алейхисаам деп эле карап коет болду баардыгы алланын колунда деди э баардыгы алланын колунда эч кимиси эч нерсе кыла да неге анткени бардығының падышасы аллах бізді алла таала ушундай сүйіп жаратты ошону менен түзмө түз байланышта эй ортого эч кимди койбо ошол аллах менен қандай қыл түзмө түз өзіңіз байланышыңыз өзіңіз сүйлөшүңүз ан ошону түндө туруп алып кайрылан я аллах кел дедиң мен келдим Я алла мен ушундаймын депчи канчалык деңгээлде кайрыласыз кайрылаңыз муса алейиам замансда келсе бир кемпир дуа кылып Я эй аллах кел чачыңды тарап берейин Я алла кел кийимиңди үтүктөп берейин Я аллах кел наныңды жаап берейин Я аллах кел тамагыңды кылып берейин сен мага мындай кыл депчи ану көргөндө муса алейхисалам айтты эй токтот эмне болсоң макулукпу де тамагың ышып нан жаап берейин деп турга ол аллах андып кайрылбайт деп қойды да де коркуп қалды. эми кайрылбай қойды, дуа қылбай қойды. Қой. Білбей кайрылып күнөөгө батып калбайын деді да деди де аллах тана муса алйамга эскертүү берди муса сен адамдарды мени менен үшін келдің бе? же бар байланышты үшін келдің бе деді да Е ал мени менен ошончолук деңгээлде байланышып атат эле мен аны сураганын берем деп атат сен неге үзіп қойдың деді да ошондуктан канчалык деңгээлде алла менен байланыша аласыз аллага кайрылың дуба кылың эмне керек сураң ошондон сураганда оозуңузду толтуруп сураң макулбу миллион бер миллиард бер сураң ошону алладан сурап атасыз да эй берсе аласыз бербесе алла менен мамиле кыласыз урматтуу тууган беш жети бер ассамбляк бер ысык көлдүн полный бер He? Неге кыла тұрған іш толтура мен ажыға барайын мен закат берейін, мен умара кылайын медресе салайын мечит салайын шарттарын оңдоп ташайын болобу Неге болбойт э сураң ошентип аллах тааладан алладан сұраш өте жеңил да инсандан сураш алла, алла сақтасын. <рис�> <рис�> hm? алла сақтасын, да инсанга көз каранды қылбасын. себеби бұл берсе дагы мактанат бербесе дагы мактанат да булчу аллах андай эмес сиз кайрылсаңыз алла таала периштелерге мактанат Мана менің пендем сен бузуку дедің дедиң жоок бузук кылбай мени менен сұрайды. Мана менің пендем дейт Инсанға берсе дагы мақтанады, бермесе дагы мақтанады. барсаң кечеэ ана ыйлагыдай болып өлейін деп қалған екен, сұрады, ошого беріп қойдым дейт Бермесе дагы эмне айтат кеше келген екен, менде жоқ деп қойдым, оған беріп қой, арқасынан жүгіріп жүріш керек екен. Бұл инсандық, инсандыкы да ошондуктан аллах таала не деді? мен падышамын мен падыша болып тұрған учурда бір да падышадан коркпогун менин падышалыгым түбөлүктүү деди экинчисин аллах Ә, э, муса менің қазынам толып тұрған учурда сен ырысқы турасында ойланбағын ал эми менің қазынам, бір дагы кыпынчалык дагы деді. деди да алаын казына кыпынчалык ал қазынадан ырыскы турасында ошол эмне кылат буту сынып канаты сынып жаткан канаттууга ырыскы берген алла таала сизге бербей коебу күнүгө он тонна жеген китке ырыскы берген бир кашык курсаг үчүн сизге бербей коебу аллах аана бергенге даяр үчүнчүсүн айтат: эй муса шайтан лана сага душман болуп турган учурда сен анын душмандылыгын унутпагын эгер сен унутсаң дагы шайтан унутпайт деди да

сен дагы сөкөңдө периштелер кетип қалып шайтан келді де шайтан тұрған жерде мен деді мен дағы кетип қалдым деді да ошондуктан урматтуу тууган мен эки миң он медресени бүттүм ак бардым директор болуп анан о нижний ала ачада каары деген каарыбыз бар машалла ошону окуучуларга акыйдадан сабак берем маршка менен барсам нижния ала ачада ал бир саат бир жарым саат убакытым маршруткада кетип калат анан атайын бир велик алып алдым шайтан араба

болот ошого эмне кыласыз каршы күрөшөсүз андан кийин төртүнчүсүнө аллах не деді? эй муса өзүңдө айып кемтілік болып тұрған учурда башқа бирөөнүн кемчилигине карабагын ал эми адам баласы кемчиликтен бошобойт деді. да баардыгыбызда кемчилик бар баардыгыбызда айып бар айыпсыз бир гана алла аллада эч кемтілік жоқ о айта бере турган болсоң кемчилик баардыгынан кете да кемчилик баардыгыбызда бар өзүңдө кемчилик болуп турган учурда башка бирөөнүн кемчилигин энеге издейсиң дейт ал эми кемчиликтен сен бошобойсуң урматтуу тууган башка бирөөнүн кемчилигине карабайбыз отурган баардыгы да жакшы жагы бар да ошол жакшы жагын алып кете берсеңиз алдыга жылып кете бересиз жаман жагын карадыңызбы динден чыгып кетиш коркунучу бар да динден чыгып кетсе, э ажың болсо урдум ажыңды дедиң

ошондуктан урматтуу туугандар бири кемшілігімізді кемчилигибизди карабайбыз өзүбүздү оңдоштун әрекетін кылабыз мен оңолсом бүткүл оң оңолот да ушу мен эле оңолушум керек да өзүчү ушу мен эле оңолсом бүткүл оң оңолот деп жашаңыз жаша оңой болот урматту бешинчисине аллах айтат э муса бейишке киргениңе чейин сыноо бүттү деп ойлобо адамы ал эми адам алейхисалам бейиште турган учурда сыноо келді ғой дейт Бейішке киргениңе чейин сен сыноо бүттү деп ойлогон сыноо келе берет а адам алейхисалам бейиште турган учур да сыноо келип бейиштен чыгып кетти гоэ ошондуктан ойлобо сакал коюп намаз окуп алсам деп жыргал эле болуп эле өзүнөн өзү эле келе берет жок эми сыноо башталат да сыноо эми башталат урматтууан сыноонун эң оору пайгамбарларга келген да ошондуктан баардыгыбыздын максатыбыз ниетибиз алла болсын мечиттерди абат кылайлы урматтуу тууган мечиттерди гүлдөтө берели мечиттен баардык проблеманы чечейли мечит аллах тааланын үйү алланын үйү урматтуу тууган ким алланын үйүгнө кире болса, болсо эмнеди кылды бирөөнүн үйүнө келгенде милдет аны аны сыйлаштык да бирөөө қонақ болып бардың бардыңбы демек келдің келдиңби алланын коногусуң алла таала сені сыйлайды. алла таала сені урматтайт

Düşkün öyle büyük bıktarım ben anti öyle açıyor. Kaçan baştala attı koyup çıkıyor. Niye baştala attı? Canaza de o canazan baştala sinik oldu. Kaçan baştala attı. Canaza erken de bilmiyordu. Kısası canaza okuldu. Alıp cönü gönüldü. Cemen porterge cüktü alıp tarakta tam boydan ketti de. Kim baykuşken? Anaşı porterde ketti otlayı mı? İn baykuş uşuldu. Koludan dağı işine zekil bey, tiliden dağı işine zekil En baykuş mı nauşıl da? <laughs> bol bolsam, jip menen jürgen adam, bizden maşınan kalın, fit, fit degen adamı dedi Barsam Barsa men özüm maşından benim baram, bol bolsam, jok, aldığa oturam degen adamı dedi de. Ölüp kaldı, jem men porterge jükte odan kettim. Ya, yani imızı molda dağı şimdi süyleyemi dedi. İmızı o, kan tip jükte olsun, uşul kan tip bolsun dedi. Yemizde tölke zaksika çıkan bu oldu. Я. төлкө той кылганда эле миниш керек болшого муза жүктөп бара берсин адам өлсө дагы адам тирүү болсо да адам да туурабы бирок ошентип алыпбаран тарактаткан бойдон алып барып көөмп салды азыр марадан арадан бир канча жыл өттү үйүндө башка эле киши отурат мына мнтип коюпчу таң атайын дегенде аппак плотенцаны мойнуга салып алып душ принимать этип чыгайынчы депчи ар бирибиздин башыбызда бар да урматтуу азыр сиз байкуш эмессиз азыр тилиңизден дагы келет колуңуздан дагы келет азыр баардык нерсени кылсаңыз болот ошондуктан акыркы сөзүм ушул болсун хасан басир рахматулла доорунда бир адам өлдү жаназа окулду жайге апарып барып коюлду үстүнө топурак салынып аткан учурда хасан басир жанындагы адамдан сурады эй азыр ана тирилип чыгып калса кылат деп ойлойсуз деди да деди коркуп кетти жо жок жок бул тирилип чыкпайт билем тирилип чыкпайт эгер тирилип чыгып калса эмне кылат деп ойлойсуз деди да деди да ойлонуп туруп айтты азыр тирилип чыгып калса мындан кийин бир да намазын калтырбай жүрүп окуйсө керек деп ойлойм деди азыр кайра эле тирилип чыгып калса мындан кийин өмүр бою дааватта жүрүп өтсө керек деп ойлойм деди деди да хасан басир айтты туура ойлодуң бирок мында шанс жок сенде бар деди да <coughs> <coughs> mm? ошо шанс азыр баардыгыбызда бар да <coughs> мындан кейін бір да намазды қалтырбай оқып жүргенге мүмкүнчүлүгүңүз бар мындан кейін ары дайым дауатта жүргенге мүмкүнчүлүгүңүз бар мечитти абат қылғанға мүмкүнчүлүгүңүз бар да Ертең үстіңізге топырақ салынғанда мен десеңіз болбайды. мен даярмын мен жок урматтуу туугаан эми емі эми опоздал болду эми эки мурдуңду толук эк мурдуңа тыксаң даг эми ниет кылабыз иншалла пайгамбарм пайгамбар алып келді, сахабалар динди кабыл ала баштады кабыл алганда баардыгы жашыруун намаз окуйт эле да умар разияллаху анху ниети үйдөн чыккан ниети эмне деди пайгамбарды деген ниетте шықты. э арса барса күйөө баласы менен қызы не кылып атат карындашы фатима қарындашы. ооба таалим өтүп атат экен ошолордун себебинен бул Дінге келди динге келип туруп е алла нси біздің дин акыйкатпы акыйкат ондо эмне үчүн мен алар жашырин намаз окуп атат деди да кеттік ашыққа шықты деді да кафырлар умар разиаллахудан күтіп аткан нені пайғамбарымыздың башыны күтіп аткан да хасана л умардан нені күтіп аткан дінден ашыққа шығышын күтіп аткан да болду келатат аллаху акбар баардыгы такир десе кафырлар сүйүнө баштадты ана

қандайсың оңай да кичине мээнет кылабыз да қандай кылабыз азыр мен барып көрүү ассалам алейкум аксакал кандай десе е карышкырды каяктан алдыңыз дейм да э бул карышкыр эмес деп буяко мен шарт кетіп калам кийинки повороттон сен чыгасың ушул эле сөздү айтасың үшінші повороттон сен чыгасың ушул эле сөздү айтасың анан көреміз не кылат экен деди да мақұл ба мақұл кетті эле ассаламу алейкум и аксакал карышкырды каяктан алдыңыз э коркпойсузбу оозуну байлап албайсызбы мун у тиштебейби сизди кое коюң аксакал мен кеттім деді ақсақал баланы бир карады койду бир карады ан макул деді дагы айдап кете бергиз экинчи бала ассаламу алейкум жақсы жакшы ден солк карышкырды каяктан алдыңыз ушинтип эле көчөдө жетелеп жүрө бересизби карышкырды э балдарыңызды жеп койбосун т коюн қоянға аксакал мен кеттім е бұл карышкыр ооба карышкыр экен деди шектенип калды че ты мега алдап койгонбу кой деп эле сатты эле коркпой бекен не қылсам экен үйгө барып уят боломбу деп эле ойлонуп бүтү үчүнчүсү ассалам алейкум карышкырды каяктан алдыңыз карышкыр о шат чечтан кое берді да мунучу жакшы айттың балам үйгө барып жаман шайрманда болот экенмин депчи э өзүнүн ақшасына сатып алған коюна шектенип қалды да неге ал нәрсені айта берді да шектенип қалды да бүгүнкү күнү сиз биз өзіміздің динибизге өзүбүздүн кылып аткан мээнетке шектенип калдык да Е, даватка жөнөдүңбү бе? О, сен дагы ошолорго кошулдуңбу олор ким түшүнбөй калдык да өзү делечи олор ким экенин билбей калдык да шектенип қалдық э алып кетет деп калды каяка алып кетет муну каяка алып кетет кетпей эле жүрбөйбү эч ким же кетип калгандар болдубу